Урматтуу мусулман бир тууганым Аба Килаб деген каарыган аксакал, Пайгамбар алейхисаламдын сахабаларынан, баласынын аты Килаб. Аба Килаб 90дон өтүп, көзү ажыз болуп, пайгамбар өткөндөн кийин, жогоруда айтылган Хазирети Умар амирил муминин, падыша экен. Өзүнүн аскерлерини Багдадка, Иракка жөнөтсө, Аба Килаб аскерлер менен кеткенде, 90го кирип, көзү ажыз болуп, көрбөй калган, көзү азиз Килабтын атасы келип, Хазирет амирил муминин Умардын алдында бир топко чейин ыйлайт. Ыйласа, аба Килаб, о Абу Килабтын атасы, эмне ыйлайсың дейт. Аухашани Килаб, уулумду сагындым дейт. Баарында эле уул балдары бар, сен балаңды сагынганың эмне өзгөчөлүгү бар? Мен дейт, атанын ыйлаганын көргөнгө чыдабаймын. Мухаммад ибн Аби Маслама, Мухаммад ибн Аби Маслама деген сахабага катты жазып, тез Багдадка, Иракка баргын дагы, Килабты чакыр, бул аксакал ыйлабасын, келсин, баласын сагыныптыр дейт. Бул барып, Иракка катты алып барып, Мухаммад ибн Аби Маслама менен Килаб кайтып келет. Ким келет экен? Килаб. Келген кезде Хазирети Умар баланы биринчи сурайт: сен атаңа болгон мамилең кандай эле дейт. Эмне үчүн башкалардын атасындай эмес, сенин атаң сен кеткенден бери сени сагынып, ботодой боздоп ыйлайт десе, амирил муминин дейт, мен төөлөрүмдү багып келген кезде төөнүн желинин эмчегин муздак менен суу жууп, салкындатып, төөнү саап, биринчи апама, атама бермейинче балдарыма эч нерсе бербейт элем. Ата энем ушундай кызмат кылып, алкыш батасын алат элем дейт. Хазирети Умар: мына отурган сахабаларга да бир сабак болсун, атаңды чакырайык, сен кантип буларга төбө саап бересиң, бир көрсөткүн дейт. Бирөө барып, каарыган аксакалды жүрүң, амирил муминин Хазирети Умар чакырып атат деп алып келет. Баласынын келгенин билбейт. Ал төөнү алып келип, адаттагындай төөнүн желинин эмчегин муздак суу менен жууп, саап туруп, саалган сүттү Хазирети Умар баягы көзү көрбөгөн чалга алып келип, Абакилапка берет. Абакилап ушундай сүттү ичейин деп, ботодой боздоп ыйлайт дагы, амирил муминин, балам келген экен, айтпайсыңбы дейт. Бул сүттө менин баламдын жыты келип атат дейт. Бул сүттү сааган менин балам дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, атага ушундай кызмат кылган ата баланын, көзү көрбөгөн ата баланын колунун саалган сүттүн жытынан бери билет экен. Ошол сөздү укканда Килап чуркап келип, атасынан кучактап, ооба, ата, мен келдим дейт. Чекесинен, ооба, келдим. Хазирети Умар да аны көрүп ыйлайт, баардык сахабалар ыйлашат. Урматтуу мусулман бир тууган, мына Равшан ака да, биз да, мына бүгүн азыр силерге сабак болсун. Кучактап бир жыттагың келет кала ата. Кээде тирүү кезде кучакташкың келбейсиң, насаат айтса, жаман көрөсүң. Урматтуу мусулман бир тууган, келгиле, тирүү кезде сыйлагыла, кадыр барктагыла. Айрыкча 9 ай курсагында көтөрүп, 2 жыл эмизген, өмүр бою жүрөгүндө сени көтөрүп жүргөн апаңдын алкыш батасын ал. Эгер ошолорду ыраазы кылбасаң, сен орозоңда, намазыңда билбейм кандай болот.